Жегетал. Эламандын кол бола аты экен. Эламан, бул маалыматын өзүң бергин, бул жашы кандай азыр? Жашы жаңасы. 4 жаш. Кантат айында эмне абам бала салган. Кантат айынан бери бир болду. 1,5 жашынан бери. Кантат, ооба, 1,5 жашынан бери. Башында баланы арылдатып эме алып койгон. Жакшы ниет менен багып атып эле. Портер сүйлөшүп алдым, ушуну сатып атам өзүмчө. Портер алып атасың. Ооба, портер сүйлөшүп алдым. Анан кириштери зор деп атасың, а? Түп түз, ооздору өтө жумшак. Поворот, повороттор полный жакшы. Тарбия мыкты алган. Мык, азыркы жашоону көрүп келдим. Эле муну баары эле тааныйт жигит. Жакшы ат экен, туугандар. Поворот, повороттор баары жакшы. Айыбы жок. Жок. Таптаза. Бою канча чыгат? Бою метр менен эсептесек, 1,58 чыкты. 1,58. Ооба, 1,55тен жогору да. Ачык эле келип тартып эме кылып алып алсын. Жакшы экен. Жакшы адамдын колуна тийсе, Кудай кааласа, жакшы ат болуш керек. Өзү негизи түбүтү барбы мындай? Атасы? Акамдар катуу тарап жактан алып келдим деди эле магачы. Жалал Абадтын эле жылкысы. Ооба, аны ээнин көрүп өткөн ТикТокко киргизсем, могу эме Кашкатеректе Руслан барбы? Ошолор мен эмем эним го деп бир нерсе сурашты. Анда ниет жок эле сатып, нерсе сураган. Сатпайм деп койдум. А, сат деп сурады беле, а? Муну биякта деле сурап атышат айылдаштарчы. Эч ким айтпай эле сатып алып чыгарып, Мына. өзүм эле тарбиялайын деп атам. А, жакшы. Азыр бааны кандай коебуз, Эламан? Бааны базар баасын эле коеюн, талаша турган 250 деп. Талаш болуп кетет. Талашка. Сүйүнөт бир адамды, Кудай кааласа. Алган адам ыраазы болот. Ыраазы болот, рахматын айтып чалат. Буюрса, жакшы ат болсо, албетте ыраазы болот, рахмат айтат. Мен буту колун жакындан көрсөтөйүнчү. Келчи, берегирээк бастычы көм. Көкүрөктөрү кенен экен, болду ушундай токто. Кабагы чаптар, жерде качкан, мойну, көкүрөгү, буттары. Буту колу таза экен. Улака мындай салгам дейт. Тайманбай түп түз барат дейт. Оңго солго айландырып койчу. А, жаныбар. Охо. Болду, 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 болду. Жакшы экен. Тарбияны жакшы берипсиң, Эламан. Жакшы адам колуна тийсин. Мен жакшы ниет менен багып аттым эле. Мына. Ушундай маалымат жерге талда турат. Эламан, телефон номериң озек айтып өтчү. 79 менен 93 93 73. Ушул номерге байланышасыздар. Мен экранга да жазып өтөм. Кудай буюрса, жакшы нерсе чыгып калды. Келип дагы көрөсүңөр. Аябай текшерип, үстүн көрүп, мына субага экен. Буту колу, казыктары баары жакшы экен. Жоош ананчы. Өтө келинчегиме карай. Өтө жоош. Жаш балага жанагындай кылбайбы? Келинчегим өзү кирип коер, бош багып атам. 20 метр узун сарайдын ичине коюп коем арка жагыначы. Суту жакшы келсин депчи, тушап эле коюп коюп, чуркап ушул жерде ойноп турат. А, Ошон жакшы. үчүн этти бир темде кармап турат. Ушу келинчегим кирип суусун берет, жем берет. Мына, туугандар. Ишке байланыштуу күнү кетебиз да. А, соодаңа береке болсун анда. Соодаң берсин, а? Ким алса дагы рахмат айтып, ат кылып мине турган ат болуп берсин. Ассалому алейкум, рахматуллахи ва баракатух. Каналыбызга жазылып, лайктан басып коюңуздар. Жакшы жылкы экен.